Бир келинде дисплазия болгон, рак клеткалары өрчүй баштаган. Бир 3 ай ичинде дисплазия кичирейген, бир 30 пайызы калган. Бул жакшы көрсөткүч. Операция кылып алып салмак болгон шейканы. Дагы бир келинде ВПЧ 18 деген оору бар. ВПЧ 16, 18 деген, бул рак клеткаларын өөрчүтө турган вирус. Дарыгерлер айтышты, кармап турабыз, көбөйүп кетпеш үчүн, ракка айланып кетпөө үчүн 6 ай сайын дарыланып турасың деген. Оффлайнга келди. Групповой эле терапиядан өткөндө бир жума ичинде ушул оору кетип калды. Канча врачтардан өттүм дейт, канча дарыландым дейт. Акыркы күндөрү мен үмүтсүз болуп калгам, кайсыл бир күнү ракка айланып кетет экен деп, мындай көзүмдүн нуру өчүп калган дейт. Эми жаш келин, бала чакасы жаш. Бир жумада оору кетти. Мындай мен өзүм да таң калдым, сүйүндүм ушунчалык пайдалуу болуп атканыма, жараткан мага ушундай билимдерди берип койгонуна ыраазы болдум.